Assalamu alaikum dostlar. 18 декабрь 2022 жыл. Ушул машина сатылат экен. Ушуну көрсөтүп коёюн силерге. Hyundai Getz 2005 жылкы экен. Объёмы 1.4. Состояниясы жакшы. Дөңгөлөгү 4.4 тең кышкы. Айтылыш басы 550 000 сом кеми бар дейт. Төрт айнеги тең электропакет. Механика. Мына салондору көрсөңөр болот, салондору таза. Потолоктор таза, пробеги 139 дейт. Машина Жалал Абад областынын Нокен районунда. Эгер кимде жакса. Телефон номерлер темада калтырылат. Чалсаңыздар болот.